Заман, заман болду бүтүндү бөлүп жарган. Адам толду күнөөгө, көнүп калган. Сөлөкөттөр дүйнөнү башкарууда, аң сезимин, абийирин көмүп салган. Акыл эмес, талашуу мунай болду. Ак мөңгүлөр кертилип, ылай болду. Сойку сымал паралап, каалаганын соода кылган лөкбайлар кудай болду. 90 агым, 90 дин тутунганы, токол издеп кетүүдө кутурганы. Тирүү жетим балдарга толуп барат балдар үйү байпаксыз учурдагы. Бир күн айткан сөздөрдүн салмагы жок, башкы иш түшсө, туугандын жардамы жок. Чыгаандарын чекеден чабып жаткан чыйт түкүргөн чоңдордун арлары жок. Кайгы менен кошоюн ырымада, хандардын да белгилүү сыры мага. Каран түндүн келгени ошол экен, катындары айланса кыбылага. Көкүрөктү койбоду, курунамыз, көздөр такыр тойбоду, жутунабыз. Адал менен арамды ажыратпай, акысынан бирөөнүн, жетимдин сугунабыз. Күндөр өтөт өмүрдүн парасынан, ата мурас ашпайбы баласынан. Сан жетпеген болсо да жылкыларың, бирин гана минесиң арасынан. Курсак камын ойлодук, азга канаат кылбадык, көпкө дагы тойбодук.